Салам, достор! Азыр сиздер менен ушундай апапакай сонун постельный бельёну распаковка кылмакчымын, андыктан до конца көрүңүздөр. Муну Кыргызстанда барганда Оштон заказ кылгам. Частный интернет магазин «Текстиль Нури Ош» деген. Номер телефон жана бул Инстаграм баракчасы, кирип катталыңыздар. Өзүңүздөр каалагандай кылып, качествосу сонун кылып жасап берет, тигип берет, точнее, 100% хб. Прям көптөн бери ушундай аппак постельный белье издеп жүргөм. Прям мен каалагандай болуптур, качествосу аябай сонун. Айрыкча мага бул жерде кнопкалар жакты, прям тырс тырс, прям удобно. Чындыгында биринчи жолу көрүшүм кнопкасы бар постельный бельёну, ошондуктан мен үчүн бул шок жана жаңылык. Кыскасы, ушул постельный бельёну сиздерге распаковка кылып жатып, менде мындай идея пайда болду: самозанятый менен эмне сатсам болот деген кыздар, сиздерге сонун идея. Ушул баракчага катталып, постельный белье тигишти үйрөтөсүзбү деп сурап көрүңүздөр. Тиги үйрөтөбү, үйрөтпөйбү, бирок билбейм, заказга тигип сатат. Анан үйрөнүп алып, постельный белье тиккенди, прям качествосу мощный экен да. Вайлдберриске киргизип сатсаңыздар, уялбайсыздар. Прям сонун, укмуш. Россиядагы брендовый постельный бельёлордун качествосундай тигилиптир. Чындыгында мындай эптеп эле реклама кылып алдаш эмес, чындыгында ошонун качествосуна сөз жок да. Өзүңөр заказ кылып алсаңар, анан дагы билесиңер. Вот, самозанятый ачасыңар, кыскасы, Вайлдберриске киресиңер, өзүңөрдүн брендиңерди, например, мына «Нури текстиль» дегендей эле, Вайлдберриске кирип туруп, өзүңөрдүн брендиңер менен сата бересиңер. Акчаңарга жараша бирден, экиден тигип киргизип, Кыргызстанда болосуңарбы, Россияда болосуңарбы, тигип постельный бельёну өзүңөрдүн брендиңер менен сатып, үйдө отурган айымдар иштесеңиздер, сонун мүмкүнчүлүк. Чындыгында үйдө отурган айымдар бош убакытты таап, постельный бельёлорду тигип, өзүңөрдүн брендиңерди ачып, любой жерде сатсаңыздар болот.